Бүгүн 2022-жылдын 1-майында көптөн күткөн маралдар Алтай Республикасынан Кыргызстанга, анын ичинде Талас областына келип кетти. Мынакей, азыр токтолгон жер түнү менен дагы жол жүрүп, Беш Таш коругуна келип, атайын жасалган тосмолор менен жалпысынан 12 гектар жер, ушул жерге кой берилди. Мынакей, азыр биринчи эле ушу машинанын түшүрүлгөн учурда суу ичип, калыбына келип атат. Жалпы бул долбоордун негизги максаты ушу эл жерибизге, ушу Талас жерине, тарыхый жерге кайра ошо маралдарды алып келүү болчу. Азыр алып келдик. Мындан ары, мындан тышкары, атайын Илимдер академиясы тарабынан корутундулар алынган. Маралдар иши Талас жергесине бакса болобу, жашай алабы деген корутунду боюнча мындан ары дагы изилдөө иштери жүрөт. Жалпысынан ушул биздин командага жалпы ийгилик айтып койсом болот. Мындан тышкары, бул негизги быйыл комплекстүү президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жарлыктарына ылайык иш жүрүп атат. Мынакей, толон экосистемасын сактоо боюнча, ошо Манастын 3 илдеги боюнча, жашыл мурас, ушуларга дагы биз дагы жаңылык катары ушул долбоорду бирге иштеп, ушул экология кызматкерлери менен ушул бүгүнкү күндө Бакубат Таластын каражатынан атайын бөлүнүп берип, 2,5 миллион сомго ушул маралдар алып келинди. Кудай буюрса, элибиз жакын арада кичине 20 күнгө чейин адаптация болуш керек экен, анан кийин элдерибиз келип көргөнгө кең мүмкүнчүлүктөр түзүлөт деп ойлойбуз. Бул жакта изилдеп, аларды бизде климатташып, анан бул кыргыз элинин ыйык жаныбары болуп, тотем болуп саналгандыгына байланыштуу жаныбарларды, буларды биз бул жерден атайын тосмодо багып, аларды изилдөө академиясы менен жана биздин экология министрлиги менен чогуу аларды изилдейбиз. Анан биздеги маралдар менен алардын ДНКларын салыштырып, качан бул маралдар бизге климатташып, калыптанышып калгандан кийин, андан кийин, анан могу жерден чечим болуп, заключение алгандан кийин, андан кийин биз маралдарды дагы кийинки жолун карайбыз кандай болот. Азырынча бул жерде строго ушул ограждениянын ичинде кармалат. Түшөбүз.